Жана коркунуч каршы аракет жөнүндө сунушталып жаткан мыйзам долбоорун маанилүүлүгүн эске алып, ушул мыйзам долбоорунун концепциясын колдоп бериңиздерди суранабыз. Көңүл буруңуздарга чоң рахмат. Суроо болсо, жооп берүүгө даярбыз. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы? Суроолор бар экен, табло бериңиздер. Сиз ушул жерден эле туруп жооп бере бериңиз. Мындан кийин баяндамачылар ушул борбордук трибунадан жооп бергенге үйрөнгүлө жана ошого өткүлө. Антпесе бул жака отуруп алып, бул анча жарашпаган көрүнүш да. Мурдагы парламентте, билесиздер, премьер министр баш болуп, баардык өкмөт мүчөлөрү ушул борбордук трибунада туруп алып жооп беришкен 2 сааттап, 3 сааттап. Сиздер дароо эле бияка отуруп алайын десеңер, 5 мүнөттө бутуңар уюп кетет силердин. Үйрөнгүлө ушул жерде туруп жооп бергенге.